Assalamu alaikum, hurmatlı mekendeşler. Bugünkü videoda biz aeroporttun Korea Respublikasına таможнядан кандай өтүп кетиш керек, ошолор жөнүндө бир аз сүйлөшүп кетелик. Себеби өтө албай аткандар өтө көп, өтө албай кире албай калып калгандар да көп, кайра кеткендер да көп. Мен өзүм жакындарыман эле кире албай калгандар бар болгон. Ортодон бир адамы мени күнөөлөгөн. Себеби дегенде күнөөлөгөндө бул жерде сизди тосолгон адамдар биякта күнөөлүү эмес. Себеби самолет таможнядан паспортный контролдон өзүңүздөн өтөсүздөр. Өзүңүздөр өтөсүңөр. Бул жерден адамдарды күнөөлөбөш керек негизи. Анан ортодон мен сизди аэропорттон өткөзүйм без проблем деп айтка тургандар болсо аларга да ишенбегиле. Ортодогу пассажирлерге ишенбешине бербегиле. Жана өтпөй калган таарынган киши жөнүндө анан бир багаж жактан айтып кетейин. Бизге бул жерден эмне роль ойнойт? Бул жерден бизге кийим роль ойнойт. Мен кеңештерим берип кетейин. Кээ бирөө макул болсо керек бул кийимге деле. Кийим роль чоң эле ойнойт. Биринчи кийим демекчимин, экинчи багаж демекчимин. Багажга эмне салбаш керек, кандай багаж албаш керек, ошол жөнүндө кыскача. Үчүнчүдөн бир аз англисче бир аз тилди билишиңер керек, жана хотя бы келатканда Сеулдун картасын бир аз жаттап алышыңар керек да. Мындай көрө турган жерлериңерди, мен биякты көрөм, мен тиякты көрөм деп мындай көргөзүп же сүрөттөрүн тартып алышыңар керек. Мына мен маякка барат элем, ушуларды мен көрөт элем деп келе эми баштайлык. Биринчи кийимге токтоп кетелик. Кийимди кандай кийиниш керек? Бул визага жараша. Эгерде сиз визаңыз туристический болсо, сиз өтө туристке окшоп кийинишиңер керек бул жерден. Актер болуш керек да. Актер болушуңар керек. Турист болгула, шляпа кийип алгула. Накта туристке окшош керек да. Турист болгондон кийин баягы өтө кычырап кийиништин кереги жок. Себеби бир окуяны айтып кетейин. Мен менен самолеттон бир эки жаран келаткан. Каяктын жарандары экенин билбейм, тажикстандыкыбы же өзбекстандыкыбы. Мен точносун билбейм, сураган жокмун. Себеби ошондуктан өтө кийинип алыптыр болчу, өтө кычырап костюм шым кийип алыптыр болчу. Ак көйнөк костюм шым, кара галстук тагынып. Анан таможнядан ошол жигиттер өтпөй калды. Анан мен атайын акырында өткөм. Акырында өтүп атайын ошо сурадым да, эмне себеп болду деп. Баягы өтүп кеткенден кийин бирөөсү туруп күтүп экинчисин. Анан эмне болду дедим, эмне болду десем өтпөй калдык, бияка киргизип спредеге сурап алат деди. Визаңар каяктыкы деп, виза эмне виза деп сурадым да. Сураганда биздики туристический виза деп айтты. Ошондо мен ичимен ойлоп койдум, дейм, турист болуп келатканда мынтип кийинбейле койсо болмок да депчи. Мындай бул лишний подозрение болосуңар да, лишний подозрение болсо лишний суроолор болот. Эмнеге мынтип кийинип алган бул деген суроолор болушу мүмкүн. Ошон үчүн ачык кийинбегиле, бир туристке окшоп кийингиле. Эгерде сиз бизнес виза менен келатсаңыздар, анда туристке окшоп бизнесменге окшоп кийинсеңиздер болот. Анда уже разницасы жок бияктан кандай кийинип аласыңар. Кычырап кийинип аласызбы? Главный кебетеңиз бизнесмен болуш керек да. Үчүнчүдөн бул жерден токтоп бүттүк. Эми багаж жака кетелик. Багаж жана таарынган киши эмне себептен мага таарынды? Мен ал адамга өзүмдүн жакшы кошунам. Ал адамга мен келатканда эми ал кошунам бияка келатканда мен жакшы эле түшүндүрүп бергем, бирок көп нерсени түшүнбөй калган окшойт. Ошон үчүн багажыңарда өтө катуу роль ойнойт. Бул жерден багажыңарды кичинекей эле алгыла, кийимдерди көп албагыла. Багажыңар жеңил эле болсун, туристический же бизнес класстын чемоданындай болсун. Өтө көп кийимдин кереги жок. Тигил таанышымдын өтпөй калган себеби, кийим билсем эмне себептен өтпөй калды, бул ошо багажга
рабочий кийимдерди салып алыптыр да туугандар. Сиз багаж алганда бир аз эле кийим алыңыздар. Жеңил-жеңил эле кийимдерди алыңыздар. Себеби Кореяда кийимдер арзан, бул жерден кийим сатып аласыңар, рабочий кийимдер сатып аласыңар. Тигин менен таанышым бүткүл рабочий кийимдердин баарын салып алыптыр, ботинкасын да салып алыптыр. Анан жиним келип күрөк балкаңды салып албайт белең деп ошол жерден урушуп койдум да. Эми бул бактыңарга жараша, бирок мен берген кеңештерди жакшылап уккула, ошондой нерселерди албагыла. Жеңил жеңил эле болсун багажыңар, аз эле буюмдарды алгыла, эмне алып аласыңар, кийим алгыла бир аз. Дары дармек алгыла, дары керек бул жерден. Дарылар себеби биринчи келгенде аптекалардан эчтеке дары ала албайсыңар. Себеби аптекалардын түрлөрү бар, баягы чөп дары саткан да аптекалар бар. Сиз ооруп кала турган болсоңуздар ошол жактан кыйналып калышыңар мүмкүн. Ошо дарыны обязательно алып алгыла. Сумкалар кандай болуш керек? Сумкаларыңар компактный болуш керек, кичинекей болуш керек, же рюкзак болуш керек, бир туристический, же бир мындай кичинекей бир чемоданчик болуш керек. Бул аял кишилерге дагы, бул эркек кишилерге дагы да, баарыңарга бирдей эле. Үчүнчүдөн, мисалы адам өтпөй калгандан кийин сиз эгерде сизди сиз подозрение болуп өтпөй калсаңыздар, подозрение болгондо эмне, ошол кийингенден подозрение болуп калышы мүмкүн, же сумкаңар өтө чоң болуп калышы мүмкүн. Ошондо сизди киргизип сумкаңызды текшерип калышы мүмкүн, жана билеттериңерди текшерип калышы мүмкүн. Кайра кете турган акчаңарды сурашы мүмкүн, тилди билесиңби деп сурашы мүмкүн. Ошондо сумкаңарды ачып текшерет дечин, эмне бар эмне жок. Ошондо бир аз жеңил кийимдер болсо жакшы өтүп кеткенге. А жанагындай эсе рабочий кийимдер болсо, анда булар накта билип калат то, что силер ичке жумушка келатканыңарды. Ошон үчүн өткөзбөй коюшуңарыңыз мүмкүн. Өткөзбөйт, анда уже гарантия да 100% бул адам ишке келаткан экен деп. Себеби Кореяда мигранттар өтө көп, ошон үчүн булар мигранттардан да тазалап атышат. Сизге окшоп башка мамлекеттерден да көп келишет, мигранттар өтө көп. Малайзия, Индонезия, Средняя Азия, Африкадан, Турциядан бери келген мигранттар да көп. Ошон үчүн кийимдерди азыр алгыла, рабочий кийимдерди вообще албагыла. Экинчиден, сизден тил сурайт, тил билбейм дейсиңер, я турист дейсиңер. Ошондо сизге гражданствоңарды көрүп туруп, сизге переводчик алып келет. Переводчик алып келбей, переводчик менен сизди сүйлөштүрөт телефон менен. Ошондоп сиз телефон менен переводчик менен сүйлөшүңөр керек. Переводчиктер кимдер булар? Переводчиктер студенттер, ошол Кореяда окуган кыргыз студенттер болот. Эгерде сиз Кыргызстандын граждандары болсоңор, кыргыз студенттер сиздер менен сүйлөшөт, кыргызча сүйлөшөт. Ошондо ал кыргыз студенттерге дагы сиз мен жумушка келеттим эле деп ак көңүлдүк менен айта койбогула. Мен туристмин, мен Кореяны көргөнү келдим, болду, ушул эки сөздү айтыңыздар. Себеби бул жерден өтө көп баягы таарынгандар көп, бизди кыргыздар сатып койду ушинтип, аэропорттон өткөзбөй коюшту. Өткөзбөй койгондо ушу переводчик чакырганда ушул кыргыз кыз келди, мен анан айланайын кызым, мен жумушка келаттым эле деп айта койдум эле дейт. Ал кыз которуп берип коюптур, анан мени ушинтип өткөзбөй койду, ушинтип кыргыздар мени сатып койду деген сөздөр болот. Бирок бул жерден биз студенттерди күнөөлөй албайбыз. Себеби студенттердин дагы ошол которуп берген нерсеси баардыгы запись болуп турат, жазылып турат. Аларды да текшеришет, алар дагы окуусунан проблема болуп калышы мүмкүн. Бирок аларды күнөөлөй албайбыз да биз. Ошондой случайлар болот. Ошондо сизге переводчик чакырып келгенде сиз менен кыргызча сүйлөшөт. Саламатсызбы, мен кыргызмын, сиз эмне максат менен келатасыңар, ушундай деп жооп бергенде, айланайын кызым, мен жумушка келатам деп айтпаңыздар. Мен ушинтип Кореяны көрөйүн деп келдим эле, жумуштан бошодум эле, отпускага чыгып.
ушундай бир кызыктуу жерлерин көрүп кетейин дедим эле деген ончо кыска жоопторду беришиңер керек. Себеби ал кыз, ал студент ошондой которуп берет тиги жерге. Ошол, урматтуу туугандар. Ошол, урматтуу туугандар, эгерде ошол суроолордун баардыгына өтүп кетсеңиздер, анда кореяга кирип кетесиңер. Ошондой суроолор болбош үчүн, сиз подозрение болбош үчүн жана мен берген кеңештерди бир аз колдонгула. Колдонсоңор өтүп кетесиңер. Мен кудайга шүгүр андай проблема болгон эмес мен менен. Ошол менен сиздер менен бөлүшүп кетейин. Сиздерге да керек тийип калсын, сиздерге да жардам берип калайын колуман келишинче. Ошол туугандар, каналыма кошулуп кетиңиздер, лайк басып коюңуздар. Башка кире албай калган туугандар да көрсүн. Аларга да бир аз кеңеш болсун. Ошол дагы суроолор болсо бериңиздер, комментарий жазыңыздар. Комментарийлерден жооп берип турганга аракет кылам. Видеолордун арасы бир аз арасы бир аз узак болуп атат, ошо бир аз кечирим сурайм. Ар дайым эле ошо YouTube'да отура бергенде убакыт жок болуп атат. Иштейбиз, иштейм деп келгенден иштеп атабыз. Эми жакын арада буюрса Москвага чыгам. Россия мамлекетинен чыгып жумуштар менен чыгып келем. Ал жерден да видео тасма кылып сиздерге көргөзүп берем. Эгерде Кореяда жүргөндөр ушул видеону көрүп жаткандар болсоңуздар, мен G1 визасы менен ошондой жумушту билип келейин деп жатам. Эгерде ошо G1дин зыянчылыгын билгиңер келсе, G1 кандай жазайын, кандай жазаштын оңой жолдорун билгиңиздер келсе, мен аны жазагыла деп мен силерге мындай совет кылбаймын. Бирок ошонун зыянчылыгын, ошо зыянчылыгын билейин деп баратам. Москвага барам жана Бишкекке да барганга аракет кылам. Бишкекке барып да ал жөнүндө билип, баардыгын билип келгенге. Эгерде ошол жөнүндө кызыкчулар болсо, лайк басыңыздар. Эгерде бул видеобузда бизде 500 лайк болсо, биз анда мен анда G1 зыянчылыгы жөнүндө мен сиздерге айтып берем. G1 эмнеси менен зыян сиздерге. Ошол жөнүндө айтып бергенге аракет кылайын. Анда эмесе биз видеону токтотобуз ушу менен. Ассаламу алейкум. Иншалла баарыңар өтүп калгыла. Мен силерге ак жол каалайм. Түшүнбөй калган суроолоруңар болсо бериңиздер, комментарий калтырыңыздар. Билген нерсемди айтып бергенге аракет кылайын. Кандай эмне видео тартып берейин, эмне жагы кызык болуп атат ошолорду айтып эме жазып коюңуздар. Мен сизге ошолорду тартканга аракет кылып айтып бергенге аракет кылып берем. Жана миграционный картаны мен толтурганды көргөзгөм, мен силерге суук эмес менен өткөндү көргөзгөм. Ошол туугандар, жумушту кандай табышты көргөздүм, жатакканы кандай табышты көргөздүм, буюрса баардыгын эле көргөзүп берип атат окшойм. Урматтуу мекендештер, ошол мен дагы бир нерсе кошуп кетейинчи сизге, сиздерге. Самолет менен келатканда эгерде бийиктикте келатып жолдон башыңар айланып кала турган болсо, ден соолуктан бир аз проблема болуп кала турган болсо, мисалы ушундай учурлар болот. Тегеректе тил билбей кыйналып кылган учурлар болуп калышы мүмкүн. Мисалы менде болгон ушундай учур, ден соолугум чын эле, бирок тегерегим бар чет элдиктер болчу, жакшы сүйлөшө албагандыктан эмне кылдым ошону мен сиздер менен бөлүшүп кетейин, сиздерге да керек тийип калсын. Ошондо ар бир отурган пассажирдын үстүндө баягы аба берип, аба үйлөп турган жерлер бар го, ошонун эң үстүн, ой, эң чоңуна койгула, өзүңөрдү карата аба чоң үйлөсүн. Анан эң жеңилирээк кийиниш керек, үстү жагыңардын футболкага чейин чечинип алгыла, баягы тердеп, эгерде баш айланып жаткан болсо ошондо бир аз салкындай чөсүңөр. Анан баягы стюардессадан нашатырный спирт сураганга аракет кылгыла.
азыр ошо машыгатырдын спирттин деле англисчесин бияка койгон, ошону түшүккө тартып алып же Яндекстерден баягы сүрөттөрүн англисчесин телефон аркылуу качатып ошону жаныңарда болсун постоянно. Ал эмне кыласыңар, нашатырдын спирт менен бир аз өзүңөздү бир аз жыттап койсоңуздар, баягы баш айланган нерсеңиздер токтоп калышы мүмкүн, баягы же баягы жыгылып калышыңар мүмкүн, көзүңөр караңгылапчы, ошолор токтотот. Бир аз жыттап койсоңор андай нерсе кетип калат, өзүңөргө келип каласыңар. Ошол туугандар, кеңешим ошо болсун. Ассаламу алейкум, тынчылык болсун.